Жылдыз төлгө 4-июлдан 10-июлга чейин. Кой жылдызы. Аптада жан дүйнөңүздөгү руханий боштукту толтурууга аракет кылыңыз. Сырдаш адамыңыз менен жүрөгүңүздөгү сезимдерди бөлүшүңүз. Урушуп же таарынышып жүргөн жубайлар табышып, ынтымакка келишет. Бойдоктор, сүйүктүүңүздү ар бир кадамыңыздан издеңиз. Ал жол жээгинде, аялдамада, коомдук транспортто болушу мүмкүн. Онлайн режимде мамиле кургандардын реалдуу жашоодо жолугушуусуна жакшы шарт түзүлөт. Букачар жылдызы. Бүт аракетиңизди, көңүлүңүздү жумушка коюп иштейсиз, натыйжасы да жакшы болот. Каржы жаатында көйгөйлөрүңүз чечилип, үй бүлөлүк бюджет бир нукка түшөт. Үй бүлөдө түгөйүңүз менен мамилеңиз жаңы баскычка көтөрүлүп, түшүнүшүүнүн, гармониянын жолдорун табасыз. Тиричилик буюмдарын сатып алуу үчүн ыңгайлуу убакыт. Эс алуу күндөрү үй тазалап, актап, сырдап, кара жумуш жасоо ылайыктуу. Эгиздер аптада имиджин өзгөрткүсү келиши мүмкүн. Албетте, кемчиликсиз адам болбойт. Бул мезгилде сиз жаңы чач жасалгасын жасап же кийинүү стилиңизге ачык түстөрдү кошо аласыз. Бой келбетиңизге кам көрүп, фитнес клубка машыгууга жазылсаңыз болот. Үй бүлөлүү эгиздер жакындары менен өлкө ичинде саякатташса болот. Айымдар көп жигиттин көңүл борборунда болуп, сүйүктүүсүнүн кызганыч сезимдерин ойготушу мүмкүн. Бөйөн жылдызы. Бөйөндөр аптада бизнесте гана ийгиликке жетпестен, жакындарына да убакыт бөлүп, алардын көйгөйүн чечкенге жардам бере алат. Ден соолугуңузга учурунда көңүл буруп, медициналык кароодон өтүп койгонуңуз туура. Алыстагы жакыныңыздан жакшы кабар угуп кубанасыз. Каржылык абалыңыз жакшырып, карыздарыңыздан кутуласыз. Бойдоктор сүйүктүүсүн ата энеси менен тааныштырышы мүмкүн. Арстан жылдызы. Ар кайсы тармактан тажрыйба алууну каалаган арстандардын иши оңунан чыгат. Ички эркиндигиңиз жаңы нерсени бат өздөштүрүүгө мүмкүнчүлүк түзөт. Поезд же учак менен күтүүсүздөн саякатка чыгып калышыңыз мүмкүн. Жашооңузда достордун мааниси өсөт. Шаңдуу компанияда өзүңүздү бактылуу сезип, кеченин падышасы болосуз. Бойдоктор түгөйүн ашыкча кызганып, эмоцияга алдырып, сүйүктүүсүн башкалардын көзүнчө кемсинтпөөсү зарыл. Бийкеш жылдызы. Карьералык тепкичтен көтөрүлүп, профессионалдык жактан өсүүгө ыңгайлуу мезгил. Кыска убакыт ичинде күч аракет жумшабастан каалаган максатыңызга жетесиз. Бул үчүн сизге тышкы жагдайлар жардамга келет. Жашыруун нерселердин баарына кызыгуу артат. Буга чейин жообун таппай жүргөн суроолоруңузга жооп ала аласыз. Маанилүү чечимдерди кабыл алуу алдында турсаңыз, алтынчы туюмуңуз мыкты иштеп, ал сизге жардам берет. Тараза жылдызы. Жайдын аптабы кайнап, жумуштан чарчап турсаңыз, аз убакытка эмгек өргүүсүн алсаңыз болот. Жаңы таасирлерге болгон муктаждык күчөп жатса, саякатка чыгыңыз. Каржы булагыңыз ченелүү болсо, өлкө ичинде деле саякаттоо уюштурсаңыз болот. Аптада пландаган максаттарыңыздын көбү тактык менен ишке ашуусу мүмкүн. Жакыныңыздан же сүйүктүү адамыңыздан жагымдуу сюрприз же белек күтө бериңиз. Чаян жылдызы. Ышкыбоз, таланттуу, чыгармачыл өнөр ээлери бул аптада мыктылыгын дагы бир жолу далилдей алышат. Бойдокторго сүйүү, мээримге болгон муктаждык күчөп, экинчи жарымын табуу каалоосу өсөт. Шашпаңыз, теңиңизди жакынкы айларда табасыз. Каржы жана карьера менен байланышкан маселеңизди ийгиликтүү чече аласыз. Жашооңузда бир нерсени өзгөрткүңүз келсе, аны оңой эле өзгөртө аласыз. Баардык нерсе каалооңуздун күчтүүлүгүнөн көз каранды болот. Жаачы жылдызы. Үй бүлөлүү жаачылар балдарга тиешелүү көйгөйлөрүн чечип, алардын окуусу, жашоо шартын түзүү менен алек болушат. Көптөн бери сүйүү мамилесинде жүргөн жаачылар аптада мамилелерин расмий бекемдеп, баш кошуу сунушун киргизиши мүмкүн. Араздашып жүргөн курбуңуз, досуңуз менен элдешесиз. Тааныштарыңыздын бири материалдык колдоо көрсөтүшү мүмкүн. Ата энеңизге белек берип, көңүлүн алганды унутпаңыз. Текечер жылдызы. Бизнесте ийгиликке жеткиңиз келсе, үйүңүздөгү тартипти да бекемдеңиз, анткени экөө бири бирине таасир бере алат. Ден соолугуңузда көйгөйлөр жаралып, дарыгердин жардамына муктаж болушуңуз мүмкүн. Жумушта жамаат менен бир пикирге келе албай, жаманатты болуп калышыңыз ыктымал. Жакшысы, сиз тууралуу айтылган анча мынча терс сындарды кулак сыртынан кетиргениңиз оң. Аптада өзүңүз жакшы көргөн жаныбарды сатып алышыңыз күтүлөт. Суу куяр жылдызы. Романтикалык мамиле түзүүгө ыңгайлуу учур. Жалгыз бойлор түгөйүн таап, баш айланткан сезимдердин курчоосунда калышат. Аны менен өткөргөн ар бир мүнөттөн ырахат аласыз. Үй бүлөңүз, балдарыңыз болсо, алар сизди шыктандырат, мотивация берет. Балдарыңызга сүйгөн оюнчугун же көптөн бери өзү суранып жүргөн нерсесин жасап берип коюңуз, көпкө эсинде калат. Банктан насыя алуу же карызды башка бирөөдөн карыз алып жабуу сунушталбайт. Балык жылдызы. Үй бүлө, туугандар жана жакын адамдар менен карым катнаш жакшырат. Буга чейин айрым үй бүлө мүчөлөрү менен түшүнбөстүк болуп турса, азыр тынчтык жана ынтымак келет. Үй салууну көздөп жаткандар үчүн эң сонун убакыт. Ушул апта курулуш иштерин баштасаңыз, ийгиликтүү жана тез аяктайт. Балдарыңыз ийгилик жаратып, кубантышы мүмкүн. Эс алуу күндөрү үй бүлө мүчөлөрү менен чогуу үй жайды тазалоо иштерин жасоону унутпаңыз.